Апа, биз Муздурек менен жолугуп келдик, апа. Биз башташалы деп чечтик, апа. Эмне? Кызым, сен түшүнүп атасыңбы? Ал бала биздин үй бүлөгө туура келбейт. Апа, мен деле түшүнсөңүз, апа, мен аны жакшы көрөм, апа. Жок, кызым, сен түшүнбөй атасың. Сен окушуң керек. Жок, апа, Сен мен келечегиң алдыда. Жок, апа, мен ага, биз канчалаган нерселерди түзүп койгонбуз, апа, түшүнсөңүз мени, апа. Сен әлі жашсың, кызым, келечегиң алдыда, түшүнчү сен. Ипыраган сени. Талаш бурбайсыңбы? Жалгыз балама сага ошогон келин алып берем деп эч ойлободум эле. Эч бир ишти кыйратпайсың. Сага үйрөтөр өзүмдө эч нерсе калган жок. Эмне болду, апа? Карабайсыңбы аялыңды? Эч бир ишти кыйратпайт, же адамга мамиле жасаганды билбейт. Апа, сизге жаккан келин алып келебиз. Күндө урушуңарды уга берип, мен да тажап кеттим. Ушу келин болбосо, башка катын алам. Кечир, жылжырабай. Апаке, мени кечириңизчи, апа, мен жакшы келин боло албадым, мени кооп чыгышты, апа. Ай, кандай болсо мен түшүнбөйм. Өзүңө чоңойгон турмушуң алдыда, турмушуң. Эгер сен дагы деле окуйм десең, менин ташаганым, тапкан жыйганым баары сеники. Апа, мен эми окуйм, апа, өзүмдү өнүктүрөм мен, апа. Мен, апа, бир жолу ката кылдым, эми кетирбейм, апа, ката. Рахмат, апа. Келечегиң алдыда, мен сени дагы деле колдойм. Апа, рахмат. Мен сизди жакшы көрөм, апа.